Эй, менин атымды жамынып, элден акча вымогать эткен жуукур, шүмшүк, падла, алдамчы, аферист, подонок, сен эмнеге Ватсаптан менин сүрөтүмдү илип алып туруп, менин атыман элден акча вымогать этип атасың? Я бирөөлөргө чалып айтат экенсиң, могу баланча түкүнчөгө акча карыз экенсиң, тез менин счетума сал, акча сал баланча, болбосо мен сени видеого чыгарып ит кылам деп, ушинтип вымогательство өтүп алыпсың. Бул эмне деген сенин айбанчылыгың? Иә, эл журт ишенбегиле, мына могу номер менен, менин фотографиям менен чалышы мүмкүн Ватсаптан: 0220 535 232. Эч качан бул номерге ишенбегиле. Мен костюм жылмайып турган сүрөтүмдү илип алыптыр. А сен, айбан, козел, шакал, инкогнито, который менин атымды жаманаткан, камалып, кесилип кетесиң да афераң үчүн, уктуңбу? Же мени элге жаманат кылайын деп атасыңбы? Менин голосумду туура экенсиң окшоштуруп. Эл журт, бул тамаша эмес, бул чындык. Ушундай мошенник пайда болду, байкагыла.